Достор, ассалам алейкум! Мына бүгүн кайрадан эле Базар Коргонго келдим. Бул жакта Мээримбек аке эки өспүрүмүн мына даярдап коюптур. Буюрса, буга чейин дагы эки чыгарылыш кылганбыз Мээримбек аке менен. Азыр биринчи ошол мындан мурунку чыгарган тайы жөнүндө сурайлы дагы, андан бул чыгарылышты баштайлы. Мээримбек аке, кандайсыз? Жакшы, өзүң? Тынчсызбы? Келдик. Бул бүгүнкү чыгарылышта кандай өспүрүмдөр чыгат? Бул Польша дедиңиз, э? Бул Польша. Наркынысычы? Наркынысы кыргыз жылкы. Кыргыз жылкы. Мындан мурунку чыгарылгандагы тайыңыз эмне болду, сатылдыбы? Саттым аны, саттым. Саттыңызбы? Жакшы. Кайсыл жака кетти? Жети кошкондо эле калды. Жети кошкондо эле. Кошкондо эле калды. Жакшы. Сиз дагы ишти кылып атасыз, ака, секин секин. Азыраак пайда чыкса, берип атасыз. Мээримбек ака, анда могу өспүрүмдөн баштайлы. Бул кандай, бул жашы? Жашы жазга кунан болот. Азыр ошондо 1,5 жашпы? 1,5 жаш бул азыр. Кыргыз жылкы дедиңиз, э? Кыргыз жылкы. Мен мунун кабак башына, мына кулактарына, келлеси как экен да. Шуну көрүп, мен сынын көрүп жактырып алдым шунучу. Жеңил Жетелеңчи. экен өтө. Бул жака жетелеңчи, буттарын, баскандарын, буту колун бир Өтө баштан тез. көрсөтөлү. Ингиче эмес, ана эми колго үйрөндү. Мээримбек ака, бул кайсыл жерден келди? Буну мен Жалал Абадтан алып келгем. Жалал Абадтан. Ооба. Мына. Жалал Абадтан. Кыргыз жылкы. Кыргыз жылкы. Атасы энесинен кабар барбы? Атасы энеси жакшы жылкы деди. Мен ушу сынына көрүп алдым да, мага жакты, алдым. Көрүнүшү жакты дең, а? Көрүнүшү жакты. Сөздүн кыскасы, мынакей. Ооба. Достор, мына Кулактары. 1,5 жаш. Кабак кашы. Караңыздар, мына кулагы өтө чоң экен, кабагы. Чука да мына кулактары эми. Карасаң. Бою дагы жакшы экен, мойну дагы узун экен. Корсураак окшойт, а, Мээримбек ака? Корсураак. Мына. Эми колго үйрөнөт. Мээримбек ака, бул бою канча чыгат бунун? Бою 1,50гө жетпейт. 1,50гө жетпейт. 1,50гө жетпейт. 1,45 плюс десек кандай болот? Ооба, 45 плюс. 45 Ошондо плюс. туура болот. 45тен жогору, мен өлчөп көрдүм. Өлчөп көрдүңүзбү? Ооба. 45тен жогору. 45тен жогору дейт. 45 плюс экен, достор. Ден соолугу, путу колу, Таза. жеп ичиши? Жеши өтө күчтүү жейт экен. Жегенинде айып жок. Мына, достор, капкара, бир жеринде дагы жок экен. Бир жеринде дагы жок. Курч нерсе экен да. Бул биринчиси, туугандар, мына өзүбүздүн эле кыргыз жылкысы дейт, Жалал Абадтан келген. Туяктары, путу колу таза экен. Мен ушундай кармаңыз деле жакындан көрсөтөйүн. Кабагы, мойну, көкүрөгү. Сан сакал болуп турат. Азырбы, а? Ооба. Анча мынча жөтөл коюп атат да. Буту колу таза экен, кара туяк экен, сыйрылган ишик көрүнбөйт. Арка жагы эч кандай дефект билинбейт. Баасыны канча дейбиз, Мээримбек ака? 130 000, Жантөре. 130 000. Ооба. Машалла, мынакей. Соодасы болот. Кеми дагы болот, а? Кеми болот. Жакшы. Болот кеми. Бир жетелеп коюңчу. Мынакей, достор, 130 миңге коюлду. Анда буну байлайлы дагы, Мээримбек ака, бул Польшаны тааныштырайлы, а? Ооба, Польша. Польшаны азыр минип келдиңиз окшойт, а? Ооба, минип. Мал айдап жүргөн экенсиз жолдо. Ооба, минип келдим. Мына кимге жаккан болсо, мына полторашка, 1,5 жашты көрүңүздөр, кыргыз жылкы экен. Маалыматыны бердик, калган маалыматыны мына экранга коюп койдум, Мээримбек аканын телефон номерин чалып сурай бересиздер. Негизи жакшы экен, мына жакшыны жакшы дейбиз, көрүнүшү. Эми бул жакта Польша. Польшаны биринчи тааныштырайлы дагы, анан минейли, а? Польша кунан азыр. 2 жаш. 2 жаш. Жазга 3 жашка өтөт. Анан мага бул жазындасы келген. Бишкектен жактырып алганмын. Мингич эмес болчу мен алгандачы. Демек Жайлоого бердим. Минилип келди, азыр эти арыгыраак. Мына. Ошондой. Туугандар, мына Польша Бишкектен келген экен. Малчыга бердим дейт мына. Малчыда канча жүрдү? Бир сезон жүрдүбү? Бир сезон жүрдү. Мага 3-4 күн эле болду келгенине. Мээримбек ака, Эле болду алып келгенине. Тишин көрсөтсөк болобу, ачабы оозун? Болот, мына тишим буза баштаган. Чубаш атакчы. Таке. Мына. Тишини көрсөтүп, мынакей. Мына Достор, бузуп атат. Тишин бузуп атыптыр мына. Мына тиши дагы, машалла, чейин деп калыптыр. Азыр кыйналып турган мал экен да, чөптү дагы. Турган малы. Секин жеп атат да, бирок бир прессти бир күндө жейт. Охо. Жегени жегени күчтүү экен Күчтүү анда. жейт. Но тишин түшүрүп алса, кудай кааласа, нар жагына дагы аппетити ачылат да бунун. Ооба. Анда Өтө. Мээримбек ака, бою канча чыгат? Боюн тарттыңызбы? Бою 1,60тын үстү. Үстү. Ооба. Тартып ала берет. Тартып ала берет. 60тан кем чыкпайт, жогору жагы. Польша экендигине далилдериңиз барбы? Бар. Бишкектен? Далилим. Бишкектен алганмын мен. Мынакей, Далили достор. менен алганмын. Сүрөттөрү бар мен алгандагычы. Мына. Болсо кошуп коебуз сүрөт. Кабагы, кашы, мына мойну, көкүрөгү. Азыр минип жүргөн экен эле талаада мал айдап. Азыр мына келди. Буту колу таза экен, а? Таза буту колу. Арт жагы. Эч кандай айыбы жок буту колунда. Нар жагын тосуп калыптыр. Бул жактан көрсөтөйүн. Мына, достор, колдон келишинче тартып көрсөтүп берейин, калганын келип көрөсүздөр. Бул Анда- дагы семиртип койсоң, чоңок болот дагы. Ооба, 2 жашка чоң экен, 1,60 плюс болсо. Анда, Мээримбек ака, миниң. Көргөзөйүн, э? Минип дагы тарбиясын дагы көргөзөйлү. Малчы минген ат тарбиясына келет да өзү. Так. Мына. Алар бирок жылоосун мендей үйрөтө албаптыр. Малчычы. Мен тарбия кылган бөлөк эле. Охо, мына дагы да чоңоюп кетти, достор. Мен келгенден бери катуу жылоолоп мине баштадым эми. Так, өзүм тарбияма үйрөт. Жакшы. Поворотторун айландырып ордунан оңго, солго. Так. Мына баскандары. Бир бастырып келиңчи, биз байкап турайлы бул жакта. Чаткаяктары өтө жакшы экен, достор, басыгы жакшы экен. Не дегенде жаш нерсе, баары бир тарбиясын бериш керек. Тарбия керек дагы. Ооба, эми жаш ат болгучаңды дагы, охо, канчалаган мээнет керек болот дагы. Буну мындай бир кой берип койсок, кандай дейсиз ошол жактан? Кой берсек, Бир кой бериң. Кой берейин. Бир кой бериң. Нарактан келейин, а? Ооба, мына көрүүчүлөргө көрсөтөлү баарысын. Бирок караңыздар, ой пикирибизди жазып калтырабыз, достор. Бүгүн Базар Коргондон тартып көрсөткөнү келдим. Мына бул акебиз дагы үстүнө кичине пайда чыкса берип, жакшы өспүрүмдөрдү чыгарып атат чоң чоң дең жаныбар. Өткөзүп бериң, тартып койдуңуз да. Так. Жакшы экен, Мээримбек ака. Әулетіне караганда жеңил да. Жакшы экен, жакшы экен. Курч. Мээримбек ака, бул баасыны канча коебуз? Баасы 260 миң, жолуна коюп беремин. Мына. Мага акча керек болуп калып чыгардым да мунучу. Сатыла турган эмес эле дең. Ооба, сатыла турган эмес эле. Мына, достор. Мен ушу энчи кыламын деп алдым эле, бир техника алып алдым, ошого сатыш керек болуп. Эми бул азыр эч нерсе көрө элек да. Көрө элек эч нерсе. Мына эми эле минги болгон убак экен, достор. Атка бирок катуу барат жантөрө. Атка салып көргөнсүзбү? Ооба, салып көрдүм. Мына, достор, келип дагы текшересиздер. Каалаган Колдон сынчысын алып келип сындатып ала берет. Достор, ушундай маалымат болду. Баарыңыздарга тынччылык, аманчылык каалайбыз. Биздин эфирибизди ар дайым көрүп барыңыздар. Лайк басканды унутпаңыздар. Ой пикирди комментарийден күтөбүз. Ассаламу алейкум рахматуллах ва баракату.